Бишкекте мамлекетке таандык кыргыз-түрк достук ооруканасы ачылат. Бейтапкана 72 адамга ылайыкташтырылып, анда кардиохирургия, жүрөк, көңдөй жана ички органдарга операция жасалат. Саламаттык сактоо министрлигинин билдиришинче, эки өлкөнүн келишимин учурда жогорку кеңеш карап жатат. 1-сентябрда биз келишимге кол коюлду. Андан кийин эки өлкөнүн азыр жанакындай жогорку кеңеш биздин өлкөдө, Түркия Республикасынын парламенти азыр ратификация өткөрүп атабыз. Ратификация өткөрүлгөндөн кийин бизде жанакындай Түркия тарабы бизге ушул келишим өз күчүнө кирди деген тышкы иштер министрлиги аркылуу кат келет. Ошондон кийин анан биз ошонун негизинде биз анан бул жерде оорукананы как юридический лицо катары биз ачабыз. Масали бул жерде органдарды алмаштыруучу бөлүм ачыларын айтып, дарыгерлер атайын окуудан өткөрүлөрүн кошумчалайт. Бирок муну айрым адистер сынга алышып, Кыргызстанда азырынча органдарды алмаштырууга жол берилбейт дешүүдө. Эгер министрлик трансплантацияга уруксат берсе, анда акчага арабалгандар адамдардын органдарын сатууга өтүшү толук ыктымалы бар. Бүйрө кандай сакталат? Эл сатпайбы анысын? Жанакы кредит чабам деп балким сатып башташат. Элдер урду алып баштайт. Аларды биз көрүп атабыз. Мына кичинекей балдар төрөт үйлөрдө сатылып атпайбы. Ошол сыяктуу эле чоң кишилер жоголуп баштайт. Ошонун баарынын иретине келтириш керек. Ошондон кийин эле биз ушул трансплантация жөнүндө сөз айта алабыз. Бейтапканада компьютердик томография жана геохимиялык анализдер да жасалат. Бирок акыркы үлгүдөгү бул оорукана басымдуу элдин капчыгына туура келбейт. Анткени эки өлкөнүн оорукананы иштетүү боюнча түзүлгөн келишиминде жарандарга 20% гана жеңилдик берилери так көрсөтүлгөн. Ушул льготниктардын акчасы каяктан келет? Оборотный капиталдан келет экен, анан кийин фонд высоких технологий, ал биздин фонд, и ФОМС, ал дагы биздин мекемебиз да. Ошондуктан мен ойлоймун, бул жерде льготниктарга көп деле жыргаган льгота болбойт. Анан кийин ушуну иштетиш үчүн көп эле акча төлөш керек. Себеби булар ушунча акчаны киргизип атса, ошол 3 жылдын ичинде ушу кайтарып алыш керек да, алар благотворитель эмес. Калкка коюлган чектөө парламент өкүлдөрүн да нааразы кылууда. Анткени түзүлгөн келишимде бир катар эрежелер сакталбай, муну министрлик көзөмөлдөгөн эмес. Ито бун кандай эл, кайсы эл, категориялары кайсы? Эчтеке бул келишимдин ичинде жазылбаптыр. Анан келишимдин кемчиликтери аябай эле көп. Ар бир статьяда кемчиликтери бар да. Кыргыз-түрк достук ооруканасын түрктөр гранттык негизде курушкан. Ички тышкы жасалгасы жана ичиндеги медициналык жабдыктар да акыркы үлгүдө. Мындан улам бейтапкананы аталган өлкө көзөмөлгө алып, башкы дарыгерлер ошол жактан келет. Ал эми ишке алынуучу кыргызстандык дарыгерлер сынак аркылуу тандалып, атайын окутуудан өтүшөт. Зара Бакаева, Арнас Маратов, Next TV.